Бүгүн мен сиздерге 21-ci кылымдын чумасы болгон спид жана вич жөнүндө маалымат берип кетмекчимин. Айыкпас оорулардын бири бул вич спид оорусу. Бул дарт көп жылдардан бери жер планетасынын чоң көйгөйү болуп дарысы бүгүнкүгө чейин жок. Ушул себептен Бириккен Улуттар Уюму тарабынан 1988 жылдан тарта 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк спидке каршы күрөшүү күнү деп белгиленип келет. Дүйнө өлкөлөрүндөгүдөй эле Кыргызстанда да 1 декабрь спидке каршы күрөшүүнүн бүткүл дүйнөлүк күнү катары белгиленип келет. Вич деген эмне? Оору жөнүндө айтсак, көп адамдар вич менен спид оорусун бир оору деп эсептешет. Бирок ал андай эмес. Ким ооруп калышы мүмкүн? Жана жуктуруп албоо үчүн кандай чара көрүү зарыл? Вич оорусу аббревиатурасынан биринчи келип вирус иммунодефицита человека деп аталат. Кыргызча чечмелинише адамдын иммунодефицит вирусу. Бул вирус адамдын иммунитетин зыянга учуратып, спид оорусун пайда кылат. Натыйжада адам иммунитети түрдүү ооруларга туруштук бере албай каза болот. Спид деген эмне? Чечмелинише синдром приобретенного иммунодефицита. Кыргызча котолушу кабылданган иммунодефицитсиздик синдрому. Ал эми вич жана спидден кантип сактануу керек? Жыныстык катнашта презерватив колдонуу. Маңги заттан алыс болуу, бир гана адам менен мамиле түзүү. Презерватив бир гана вич спидден бир гана адам менен мамиле түзүү. Презерватив бир гана вич спидден сактанпастан башка көптөгөн жыныстык ооруларынан сактайт. Албетте вич спид оорусун алдын алуу ар бир жарандын жеке милдети же парызы десек ашык болбос. Учурда бул оору менен кармашкандардын саны 47 миллионго жетти. Биздин өлкөдө 2016 жылда алынган статистикалык маалыматка таянсак, 6554 адам вич инфекциясына кабылган. Ал эми каттоодон өтпөгөндөрдү эске алганда, болжолу бул сан 15-20 миң адам болушу мүмкүн. Республикалык спид борборунун 2016 жылкы расмий маалыматы боюнча Бишкек шаарында 1029 адам, Ош шаарында 996, облустар боюнча Ошто 1247, Жалал-Абадта 775, Баткенде 164, Ысык Көлдө 172, Нарында 120, Таласта 95 адам вирус менен чалдыккан.